Кутмандуу таңыңыздар менен! Таң менен кошо асыл сөздөрдү угуңуздар. Жеңишбек Жумакадыр агабыздан ойлонтчу, ойготчу асыл сөздөр. Эмнегедир эле башкага бакыт тартуулагың келип жатса, демек, ага ашык болуп калгандыгың. Досуңдун достугун текшерем дебе, досуңдан ажырайсың. Чоң көрүнөм деген сайын кичине көрүнгөнүңдү унутпа. Экинчи аял болуу бактысыздык эмес, такыр эле эне болбой калуу жаман. Эртең менен кечинде Кудайдан көп-көп кечирим сурасаң, күтүлбөгөн жерден ырыскылуу болосуң. Чыныгы текебер эч качан жаратканга кайрылбаган адам. Падыша мейли канча жыл болсун, акыры кетип чыныгы падышанын алдына суракка барат. Сен азыртан убактылуу эмес, түбөлүктүү падышадан үмүт кылып жаша. Акылсызга айды көрсөтсөң, сөөмөйүңдүн учун карайт. Тилин түшүнгөн махабат сонун, тилиңдин күчү жетпеген андан да сонун. Бир күнөө кылып калсаң, тезинен тобо кыл. Инсан сууга түшкөнү үчүн эмес, суудан чыга албай калгандыгы үчүн чөгөт. Мыкты досу барга күзгүнүн деле кереги жок. Кээ бир адамдардын келүүсүн күткөнүңдөй, кетүүсүн да күтөсүң. Бирөөнүн айыбын издебе, себеби ал сенде да бар. Баарыбыз каталашуучу адам баласыбыз. Адамдардын алсыздары өч алат, күчтүүлөрү кечирет, акылдуулары көңүл бурушпайт. Жеңишбек Жумакадыр. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Эгерде сиздерде дагы ушундай асыл ойлор бар болсо, биз менен бөлүшүңүздөр.